Саламатсыздарбы? Бүгүнкү биздин өтө турган темабыз бул кинематографиядагы музыканын мааниси деген темада болот. Өзүңүздөр билесиздер, биздин турмушта музыканын түрлөрү абдан көп. Бул кинематограф биз мурдагы лекцияларда айткандай эле, мисалы үчүн өзү кино, сүрөттү дагы кинону жасоодо, кинону жаратууда башкы ролду ойногон мурда биз айтып кеткендей сүрөт, фотография, скульптура, архитектура, бүт искусствонун баардык түрлөрү кирип атпайбы? Ошонун ичиндечи. Анан ошонун эң бир негизги маанилүү бир компоненти бул музыка аталат да. Себеби музыкасы жок, бир дагы көркөм чыгарма жаралбайт. Өзүңүздөр билесиздер, музыканын кандай мааниси театрда экенин билесиздер. Театрда спектакль койгондо анын дагы өзүнүн композитору болот. Ошол драманын көркүн ачыш үчүн, драманын өзүнүн бүт ошонун оюн, пикирин, кыялын бериш үчүн музыка абдан чоң ролду ойнойт да. Театрдагы музыка ал өзүнчө бир башкача болот. Өзүңүздөр билесиздер, ал жерде же болбосо жазылган музыка болуш керек. Мисалы үчүн драмалык театрды койгондо, театрдын өзүндө ал кандайдыр бир жазылган музыканын жардамы менен ошону спектакльди музыка менен жабдыктайт да. Операда билесиздер, ал жерде оркестрлар ойнойт, филармония, ар кандай музыканын түрлөрү көп го. Ошондуктан бул кинематографияда болсо музыка бул өзгөчө болот да. Бул жерде кинематографиянын музыкасын жаратууда композитор абдан чоң ролду ойнойт. Себеби кинода ар кандай музыканын эки түрү болот. Оригиналдуу музыка и компилятивдүү музыка деп коет. Оригиналдуу музыка деген бул авторлук чыгарма. Бул жерде мен сиздерге доскага жазып кетейин. Эки түрүн. Биринчи түрү оригиналдуу, экинчи түр компилятивдик. Өкөнүн айырмасы эмнеде? Мисалы үчүн оригиналдуу музыкада болсо, бул композитор өзү ойлоп чыгарган чыгарма, өзү ичинен, жан дүйнөсү менен ойлонуп, ошо драманы карап алып туруп, драмага жараша бул авторлук чыгарма болуп эсептелет да. Бул өзүнүн оюнан, өзүнүн деңгээлине жараша, өзүнүн билимине жараша оригиналдуу музыканы жаратат. Ошон үчүн оригиналдуу деп коет, себеби авторлук музыка болот. Компилятивдик музыка болсо, бул болсо ар кандай даяр музыкалардан алып, авторлук заңын бузбай, келишимин алып туруп, компилятивдик ар кайсы музыкадан үзүндөрдү алып туруп, ошону киного пайдаланса болот да. Бирок негизинен бул кинодо эң оригиналдуу болуп туруп авторлук музыка эсептелет. Себеби бөтөнчө көркөм фильмдерде да, көркөм фильмди жаратууда ошол сценарийди, драматургиясын алгандан баштап эле, ошол кинонун адабияттык чыгарманын ошол драматургиясын кабыл алгандан баштап, негизги топко режиссер менен чогуу, драманын автору менен чогуу, ошондой эле калган топтор, оператор, коюучу оператор, художниктер менен чогуу композитор да киришет да. Себеби композитор ошол чыгарманы окуп чыгып туруп, өзүнүн оюнан кандайдыр бир музыканы жаратыш керек да, ошол драмага жараша, ошонун драманын жанрына жараша, түрүнө жараша, ошого карата музыканы ойлонуп чыгарыш керек. Бул негизи музыканы ойлоп чыгарууда, мисалы үчүн драматургияда өзүнүн авторлук кандайдыр бир чыгармага арнаган музыкалар болушу мүмкүн композитордун. Өзүнчө мындай адабиятты окуп чыгып деле кандайдыр музыкалар жаратса болот. Бирок кинодо бул негизинен кинорежиссердун макулдугу менен музыка жаралат да. Мисалы үчүн кинорежиссер деген кесип жөнүндө сизге айтып кетпедимби? Бул абдан мындай көптү билген, көптү окуган, көптү түшүнгөн, кинодраматургияны жаратыш үчүн абдан турмуштан көп нерсеге кабатыр болуш керек да, баарын билиш керек да, баардык тарабын билиш керек. Кинонун баардык тарабын билбесе, кинорежиссер болуш өтө кыйын. Кинорежиссерлор ошол турмуштун ар тарабынан карап туруп, анан кийин өзүнүн бир кандайдыр бир чыгармасын жаратат да. Ошондой эле композитор киного келгенде режиссердун драматургиясын окуп чыгып туруп, анан
режиссер өзүнүн оюн айтат да, мага момундай лейтмотив жазып бересизби же мындайга бир кандайдыр бир эпический кылып жасасызбы же бир кандайдыр бир ошол кинонун жанрына жараша ошол композиторго тапшырма берет да. Анан композитор ошонун негизинде драманы алып туруп, жана драмалык чыгарманы алып туруп, ошону окуп чыгып, анан өзүнүн ою менен, өзүнүн бир кыялдануусу менен кандайдыр бир өзүнүн бир мындай эскизный вариант дейт. Ошону алып келип туруп, режиссер менен макулдашат, угуп көрсөтөт. Анан кийин ошол эгерде ошол мотив, ошол композитор тапкан ой, ошол тапкан багыт туура келсе, режиссер айтат, ушундай багытта мага жазып берсең дегендей ойду айтат. Анан кийин ошондон баштап композитор музыка жазууга киришет. Музыка жазуунун өзү дагы ошол ар бир чыгарманын ичиндеги болуп аткан окуяга жараша, ошонун ичиндеги жанагы негизги каармандын кандай абалда болуп атканына жараша, ошонун ички толкундануусубу, же ойлонуусубу, же болбосо кандайдыр бир драмалык бир эпизодторго жарашабы, ошонун бүт ошонун эмесине жараша, акыбалына жараша, ошонун ошо каармандын ошол убакыттагы кандайдыр бир акыбалына жараша кинонун драматургиясы жасалат. Андан башка негизги каармандын мүнөзү акыбалы эмес, ошол болуп жаткан окуяга жараша тегерегиндеги. Ал жерде кинодо өзүңүздөр билесиздер, бир топ окуялар камтылат да. Кино өзү негизги бир канча окуядан турат. Биз жанагы драматургиянын негизинде өткөндө да айтып кеттим мен, кинонун тиги түзүлүшү боюнча негизинен биринчиден бул чыгарма толук. Чыгарма бөлүнөт, ичиненчи эпизодторго бөлүнөт. Негизи толук чыгарма бир канча эпизоддон турат. Эпизоддор болсо сценага бөлүнөт, сцена болуп кадрга бөлүнүп кетет да. Ошондо ар бир сценанын ошонун немесине, акыбалына жараша, ошол жерде кандай окуя болуп атат, кандай бир драмалык бир окуя жүрүп атат, ошого жараша музыка да жасалат. Бул музыка ошону толуктап, башынан аягына чейин ойлонулган, толукталган өзүнчө бул да бир музыкалык чыгарма да. Ошол жанагы биздин драмалык чыгармадай эле, бул дагы ошого тап келген, ошол чыгарманын деңгээлин көтөрө турган, ошол чыгармага бир кандайдыр бир адамды ойлонто турган музыканы жазыш керек да. Ошонун негизинде композитор ишке киришет. Анан музыканы жазууда композитордун ою боюнча кандай? Композитор өзү болсо кагаз түрүндө нота менен кандайдыр бир кагаз түйүндү алып келет. Анан кийин ал музыканы алып келгенден кийин өзү лейтмотивтерин кандайдыр бир, азыр эми технология аябай өнүгүп кетпеди. Мурда болсо музыкалык инструменттер менен көрсөтүш керек болчу. Азыр болсо электрондук куралдар, жараттыктар менен үйүнөн отуруп алып тура синтезаторлору бар, ар кандай музыканын кандайдыр бир черновой варианттарын деп коет да. Черновик деген ошол бир жумушчу бир варианттарын жасайт. Ошол эпизодко жараша, сценага жараша ар бир нерсени ошого бир кандайдыр бир адамга мындай көңүлү толо турган, ошол окуяга жараша кандайдыр болуп аткан драмага жараша музыкалык бир чыгармалар жаратып, ошону акырын алып келип чекесинен режиссер менен экөө угуп көрүп келише беришет да. Эгерде ошол драмага жакса, ошол окуяга туура келсе, анан режиссер айтат, моундай кылып дагы муну бул жерин өрчүндөтүп бер, бул жерин дагы мындай кылып бер деген кандайдыр бир багыттарды берет. Ошонун негизинде композиторлук чыгарма жаралат да. Анан чыгарманы жаратып бүткөндөн кийин ал жанагы композитор ошол жумушчу вариантын жасап, жумушчу вариантын музыканы жараткандан кийин анан аны оркестр менен ойнотуш керек да. Ал кагаз жүзүндө алып келет да. Мисалы үчүн биз жанагы өткөндө айтылбай калыптыр, искусствонун бир канча түрү болот. Мисалы үчүн искусство кээ бир чыгармалар бирөөлөр аркылуу жаралат. Мисалы үчүн түздөн түз немеге көрүүчүгө, угуучуга жеткире турган чыгармалардын түрүнө кайсыларды атап кетсек болот. Художникти алсак болот, сүрөтчү. Ал өзүнүн холстуна чыгарманы жазып алып туруп, түздөн түз выставкага холсту музейге илип, түздөн түз көрүүчүгө жеткире алат. Жазуучу өзүнүн калем сабы менен кагаз түрүндө жазып, ошол жарата турган драмасын, чыгармасын, кандайдыр ойлорун түздөн түз окуучуга берип, окурманга бере алат, түздөн түз бере алат. Скульптор өзүнүн статуясын жасап туруп, ошону оюндагысына келтирип, түздөн түз скульптурасын көрүүчүгө көрсөтө алат.
биз ошондо түз көрсөтө турган чыгармалардын бирине жана үчөөнү айтсак, бирөөлөр аркылуу көрсөтө турган, бирөөлөр деген бир нерсенин жардамы менен бир нерсе аркылуу көрсөтүш керек. Композитор өзү мисалы үчүн чыгармасын кагазга жасат, бирок аны көрүүчүгө жеткириш үчүн оркестрге ойнотуш керек. Оркестр аркылуу анан барып көрүүчүгө жетет. Ошондой эле театрда деле драматург жазган чыгарманы көрүүчүгө жеткириш үчүн сцена керек, сахна керек, актер керек, музыка керек, декорация, көп нерсе керек. Кинону өзүңүздөр билесиздер, андан да татаал болуп кетет да. Көрдүңүзбү? Кинодо канча чыгарма топ колдонулат. Башынан баштап айтканда эле драматургтан, режиссер, оператор, художник, звукорежиссер, композитор болуп туруп, бул эң негизги мына чыгарманы жарата турган адамдардын санын айтып атабыз да. Ошондой эле композитор өзүнүн жанагы кагазга жазган чыгармасын киного чыгарыш үчүн ал дагы ошо оркестр аркылуу ошол жазган кагаз үчүн жазган чыгармасын оркестрге ойнотуш керек. Оркестрде кандай инструменттер болуш керек, ошонун баарын тандап туруп, анан кийин музыканттарга берет, музыканттар ойноп, ошонун ритмин кандай жай мотивде болобу баардыгын таап туруп, анан келишип аягында чыгарма оркестрмен ойнолгандан кийин барып туруп анан кино чыгармага алып келип коюлат. Ошол музыка дайым болгондон кийин, аны режиссер кабыл алгандан кийин, ошондой эле художественный советте кабыл алыш керек, көркөм коом. Анан кийин келип туруп киного жазылат да. Киного жазганда аны деле музыканы жазганда баштан аягына чейин аны коюп кое албайсыз да. Аны да бөлүп туруп, жана биз киноду чогулткандагыдай айткандай, эпизоддоп, сценалап, бөлүп ар бир ошол лайыктуу жерлерине ошол музыканы толугу менен фильмге киргизет. Ал режиссердун колуна келет. Музыка дайым болгондон режиссер алып туруп, жана переозвучка баарын жасагандан кийин музыканы да коюп чыгат. Музыканы койгондон кийин анан барып туруп ошол жанагы үйүндөрүн койгондон кийин, жана сүйлөгөн сөздөрүн койгондон кийин, кадрдын сыртына сөздөрүн койгондон кийин, анан барып музыканы жазып, музыка менен кино толукталат дагы, ошо менен кино толугу менен бүттү деп кино уже эмеге чыгат, экранга чыгарса болот да. Ошондуктан бул кинонун өзүнүн ошол мазмунун бийик чыгарууда, ошо кинонун өзүнүн ичиндеги адамдардын эмесин көңүлүн көтөрө турган, же болбосо трагедия болсо кандайдыр бир ошону адамдын жүрөгүнө жете турган музыкалар жазса композитордун колунан келет. Ошондуктан кино бул өзү өтө татаал чыгарма болот. Өзүңүздөр байкадыңыздар, бул жерде канча биз айтып кеткен канча мына чыгарманын түрлөрү кирип кетип атат. Көрдүңүзбү? Ошон бир эле кинону жаратыш үчүн канча адам иштейт, бир эле кинону жаратыш үчүн канчалык кыйынчылыктар, канчалык жанагындай адамдарга ошол бир эле ойноп аткан сценанын сыртында канча адам карап туруп, ошонун баарын техника жагынан, чыгармачылык жагынан көмөктөшүп бир фильм чыгарабыз да. Анан эми ошол композиторлук чыгарма боюнча сиздерге мен мындай дагы бир сыйра кайсы фильмдерде кандай музыкалар коюлгандыр өзүңүздөр жакшы билесиздер. Мисалы үчүн өзүңүздөр жакшы билген, бөтөнчө биздин кыргыз элине жакшы билинген Агыл Бирсин тукумдарын карасаңыз, ошондо Мурат Бегалиевдин кино композиторлук чыгармасын угуп көрсөңүздөр, абдан сонун жасалган. Ошол жерде ошол заманга келтирип, ошол жерде үрп адаттар менен бүт бардык ошол кинодо кандай окуялар камтылса, ошого келиштирип, тарых эпохалык ошол фильмди кожо жашта абдан келтирип жасалган да. Ошону мен силерге абдан сунуштайт элем. Мүмкүнчүлүгү болсо ошол кинону карап, анан ошонун композитор жазган музыкасына көңүл буруп койсоңуздар болот. Ошондой эле жанрга жараша, мына биздин совет заманында жаралган фильмдердин көбүн билесиздер. Бриллиантовая рука деген фильм билесиздер. Кавказская пленница дегенди билесиздер. Джентльмен удачи дегендерди билесиздер. Осенний марафон. Мен Данелиянын фильмдерин айтып атам да. Себеби муну кинодрама боюнча, кинокомедиянын трагикомедия боюнча эң күчтүү режиссер бул өзү бизде Данелия болуп эсептелет. Ошол жерде музыканын кандай роль ойногонун карап көрүңүздөрчү. Ошол музыка менен ошол кино ошончолук деңгээли көтөрүлүп, ошончо адамга жагымдуу болуп, адамды ошончо өзүнө тартып алат да. Бул музыка жөн эле биз музыка деп коебуз, ал музыка болсо ошо кинону жандандырат. Ошо кинону кандайдыр бир мисалы үчүн биз монтаждын түрү менен динамика деп атпайбызбы? Ошону кыймыл аракетин күчөтүп, настроениесин берип, кескесте чоюп эметкенге жараша, музыка да ошого жараша, ритм деп коет музыкачы. Ритмический. Ошол окуяга жараша, ошо болуп аткан кино ичинде болуп аткан бүт шартка жараша музыка ошого тап келиш керек, так келиш керек. Ошондо ошол музыканы айтсак болот да, бул абдан жакшы жасалган, бул абдан профессионалдуу
классикалык музыка деп койсок болот.